Саламатсыздарбы? Эфирде Ой бүгүн. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып барам. Биз бүгүн аялдар коомдун зорубу же корубу деген теманын алдында сөз кылабыз. Студиябыздын конокторо менен тааныштырайын. Курманжан Датка атында фонддун төрайымы Жылдызкан Жолдошова эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Укук коргоочу Рита Карасартова эже, саламатсызбы? Жана ошондой эле коңшу студиябызда Кырк Чоро коомдук уюмунун төрагасы Замирбек Көчөрбаев мырза отурат. Саламатсыздарбы? Урматтуу көрөрмандар, биз түз эфирдебиз. Байланыш телефонубуз 0312-59-20-70. Урматтуу коноктор, урматтуу көрөрмандар, биз алгач биздин талкуулай турган темабызга ылайык сюжетибиз бар, көрүп алып, анан сөзүбүздү баштамакчыбыз. Бишкек шаарында 8 мартта болуп өткөн түшүнүксүз параттын чогусулануда бир катар коомдук уюмдар менен коомдук ишмерлер элди эл кылып, улутту улут кылып сактап турган бул тил, салт, маданият, нарк населебиз. Буларды коргоо иши мамлекеттик саясаттын мамлекеттеги башкы идеологиянын өзөгүн түзүш абзел. Негизги улуттук баалуулуктарыбызды мамлекет коргобосо улуттун жоюлушуна жол ачылары белгилүү. Гейлердин жүрүшүнө уруксат берилиши, бул салт наркыбызга жана маданиятыбызга кол салуу деген сындуу пикирлерин билдирүшсө, айрымдары параттын уюштуруучуларын жазалоо маселесин көтөрүп жиберишти. Бизге кереги барбы ушундай нерсенинчи? Мен жок деп жооп берер элем. Биз кылым карыткан кыргыз эли көчүн улуп атсак Курманжан Датка энемдин ушул энебизден портретин көчөгө алып чыгып ушундай бир маскарачылыкка жол бергенге уруксат кимден алды алар? Мен ушул жерден кыскача айтып кетер элем. Биз эч качан мындай батышчыл, мындай бир кыргыздын менталитетине туура келбеген ушундай бир кыска бир ууч адамдардын ушундай жаман бир аң сезимине жол бербеш керек деген баардык кыргыз элиме, Кыргызстандын энелерине, аял затынын атынан ушул кайрылып кетер элем. Параттын баштапкы белгиленген максаты бурмаланып кеткенин феминисттик ураан чакырыктарга ЛГБТ уюмчуларынын ураан чакырыгы кийинчерээк аралашып калганын айрым актануучулар айтышканы менен Курманжан Датканын сүрөтүн келекелеген маанайдагы транспарант көпчүлүктүн сынынан утулган жок. Батышчылдар деген жарлык жабышкан бейөкмөт уюмдарга карата кыргыз коомчулугунун нааразычылыгын күчөткөн гейпарат чатагы Бишкек шаарынын мэрин кызматтан кетирүү талабынын чыгышына да себеп болду. Анан мени ошо кылганы ошол күндөн ушул күнгө чейин тимиле укмуш бир болбогон сөздөрдү айт. Бул эле муундагы ага эжелер бар экен, укмуштар бар экен. Ошо алар эмне аялдардын укугун коргоо каршы чыгышабы? Мени алар эмнеси эмнеси анда муундагы тарбиялоо жаатындагы адистер экенин түшүндү. Эң сонун иш чара болду мен жеке өзүмө жакты. Мындай иш чарага эч ким тоскоолду болбош керек, эч ким чектөө кылбаш керек. Чулгандуу параттын учугуна ылайык бүгүн 11 мартта улуттук баалуулуктарды, каада салтты, тилди коргоону көздөгөн коомдук уюмдар 40 кыз аталган иш чара башташып, феминисттер менен ЛГБТчыларга протест катары борборубуздагы Курманжан Датканын эстелиги алдына чогулушуп куран окушту. Жылыскан Айтибаевна, кепти сизден баштайлык. Мына сиз бүгүн 40 кыз аталган иш-чарага катышып келдиңиз. Курманжан Датканын эстелигинде Куран окутулуптур. Ушул жөнүндө маалыматты кененирээк уксак, бул ушул феминисттик көз караштагы өткөнкү параттын уландысы ошого карата бир протест катары болгондугу чындыкпы? Биринчиден саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Ардактуу айымдар, апалар, өткөн 8 март майрамыңыздар менен куттуктайм. Албетте майрамды, майрамдык маанайды гей парад. Мындай ачык эле сүйлөшөлү бүгүн. Баягы лесбиянкалар ошону колдоп чыккан биздин көрүнүктүү инсандар бул майрамды маанайын жокко чыгарып коюшту. Бул да акыйкат. Жок, бүгүн биз гей парадпы,
же акылы жок анча-мынча адамдарга процесс көрсөткөн жокпуз. 40 кыз деген долбоор, бул кыргыз тилектештиги деген коом бар. Ошол коом былтыр өздөрүн планына киргизишкен. Ар бир нооруста өзүңөр билесиңер сүмөлөктү мына жакшынакай 2 жыл 3 жыл мурун өткөрүшкөн. Андан кийин эле чек боюнча, анан 5 бармак боюнча, мына ушундай жана башка. Быйыл ушул 40 кыз деген программалар. 40 райондон 40 кыз келет. Ар бир райондун өзүнүн насаачысы болот деп. Мен Карасуу районунан жакшынакай Таңсуу деген авиационный институтта окуган кыздын насаачысы катары биздин сценарийде ошондой бар эле. 11-инде кыргыз тесттен өтүшүп кыздар кыргыз тилинен экзамен берип, анан Курманжан датканын эстелигинин алдында таазим этишип, мына ушундай бир жакшы ойлор бар эле да. Бул планга кирген иш эле. Бирок ачыгын айтыш керек, 8-мартта өткөн гейлердин парады, парад деп атышат, бир туруп мына менин колумда уведомление турат, фестиваль деп атышат, ар түрдүү жазып атат бир эле каттын ичинде. Алар кыргыз элинин тарыхын, кыргыз элинин үрп адатын, салтын, кыргыз элинин маданиятын, кыргыз элинин улуу тарыхый инсандарынын Курманжан датка энебизден баштап шылдыңдоо менен чектелбестен кыргыз элинин баалуулугун тепселешти. Демек ошол транспарант катары Курманжан датка энебиздин сүрөтүн пайдаланганын сиз каршылык менен кабыл алган экенсиз. Албетте, мен эле эмес. Мен кыргызмын деген чыныгы кыргыздар абдан катуу кабыл алдык. Фейсбукту ачып көргүлө, социалдык сеттерди ачкыла. Дагы майрам болуп байкалбай көбү билбей калды. Эгерде майрам эмес, башка күндө билип калса, ал жерде чоң мушташ чыкмак. Гейлердин да мурду канамак, лесбиянкалардын да мурду канамак. Ошол жерде жүргөн, сопровождайт этип жүргөн, ошол жака чыккан кишилердин дагы эмне болот эле, аны бир Кудай билет эле. Мен айтайын дегеним, мына ушундай уруксатты ким берди? Мен дагы 1-май районунда замакин болуп иштедим, мэрияда иштедим, Октябрьский исполкомдо иштедим. Биз эч качан майрам күнү бир дагы митинг, бир дагы шествие, бир дагы фестиваль болуп эмне болот уруксат берчү эмеспиз. Себеби ал бүт коомчулук, бүт шаардыктар келген коноктор майрамдашат. Ал күнү эч кандай митинг болбош керек эле. Мен айтайын дегеним, бул эми кечирип коесуңар, бул бир эле кыргыз элинин баалуулуктарына моралдык сокку болгон жок. Ачыгын айтыш керек, бул сокку түздөн түз президенттин мындай айтканда абройуна сокку уруп коюшту. Себеби президент Сооронбай Шарипович Жээнбеков ал мусулман. Мусулманчылыкты ушунчалык мындай айтканда Кудайдан кийин эле койгон киши да тазалыкты баалаган. Анан эми азыр мына мисал үчүн Орто Азия боюнча бир дагы өлкөдө мындай гей парад өткөн эмес. Азыр мындай айтканда подставили да, орусча айтканда мерди дагы. Себеби менин колумда азыр мен экинчи сөзүмдү айтам, мерди дагы. Мен эч кимди защитага да албайм, болгону болгондо айтайын, колумда кагаздын негизинде факты менен. Экинчиден тиги президентти алар болуптур эми, алар убактысы бүтсө жөн эле пенде болуп калат бизге окшопчу. Бирок кыргыздын баалуулугуна, кыргыздын тарыхына, кыргыздын үрп адат салтына деги эле улуттук намыска мына ушундай катуу тийгенден кийин азыр ким ушул митингди өткөрдү? Уюштуруучусу ким? Анын максаты эмне? Ким аны финансировать этти? Булар эмне себептен мына уведомлениясында башка жерде айтып атышат? Курманжан датканын эстелигине барышты дагы, бул деген ыйык жер. Ал эстелик элдин акчасы менен салынган, өкмөттүн акчасы менен. Эмне үчүн ал жерге барышты дагы? Эмне үчүн Курманжан датканын портретине мына ушундай акылга сыйбаган сөздөрдү жазышты? Дылыскан айтып атабайбы? Мен азыр бүтүп коеюн, мен ГКМБга кайрылат элем ушул телевидение аркылуу.
Коопсуздук комитетинин төрагасы. Бүгүн 4 күн болду. 8-и, 9-у, 10, 11-и. 4 күн кыргыз эли талап кылып атат. Күнөөлөрдү жазалагыла деп. Алар мындай түшүндүрүү дагы иштерин алып барып айтат. Бул деген чоң чатак алып келет. Бул деген мындай бузудой кайнай баштады да. Ошон үчүн тарых менен кыргыздын баалуулугу менен улуттун намысы менен эч ким ойнобош керек. Кээ болобу, же өкмөттүк эмес, уюм болобу, кимиси болбосун. Ошон үчүн биздин талап азыр. Жылдыз ханым, Айтбаевна кечирим сурайм. Бүтүрүш керек да ушул маселенинчи мындай түшүндүрүү иштери менен. Эфир азда. Алдыда 1 саат убактыбыз бар. Буюрса дагы кененирээк сөз кылабыз. Азыр кеп кезегин Рита Рахмановнага берелик. Сиз бүгүн биз тилекке каршы ошол уюштуруучулардын өзүн дээрлик издеп колго тийгизе албай койдук. Жазып атабыз, телефон тапкан, телефондорубуз албайт. Анан ошого катышкан бир канча ошо эркек аттуу жигиттерге да чалдык, баары тең ошо баш тартышты. Ошол эле Равшан Жээнбек мырзага байланыштык, Эдил Байсалов мырзага байланыштык, баардыгы тең баш тартышты. Эми биз уюштуруучу элге көрүнбөй турсун, азыр кичине мындай бекинип турсун. Анан Рита, мына мен сизге айтып коеюн, Фарида Лансарова деген экен. Телефону да турат 0704-54-56-88 кыргыздын салтын шылдыңдаган. Мына ошону табыш керек. Азыр Рита айымга сөз берелик. Сиз ошол параттын акциянын катышуучусу катары эмнеге күбө болдуңуз? Эмне болду? Кимдер чакырды? Жүрүш өзү кандай маанайда өттү? Сиздин пикириңиз. Рахмат сизге. Анан Жылдызкан эже айтып кеткени да мага аябай жакшы болуп атат. Анткени эже өзү мамлекеттик структурада иштеп калган да баягы кандай эмне болорун билет. Анткени баштан тажрыйба катары өткөрүп калган. Мен андайды билбеген жаным көбүнчөсү баягы мындай интуитивно иштеген үчүн мен 8-инден бери бүгүнкү күндүн эртемесине чейин бул эмне болду дегенди ушул эле биягынан баштайм, тээ жерге, бул жерге ойлонуп отуруп бүгүн эртең менен мындай пазлдар келип кармалды. Эми мен силерге бул эмне болгонун айтып берейин. Аябай жакшы болду, анткени себеби мен деле бул эмне болгон деп эле ушу 3-4 күндөн бери Facebookта окуп алып эле өзүм кыжалат болуп аткам. Мен расмий түрдө ушу мамлекеттик каналдын ичинде заявление жасагым келип атат. 8 мартта болгон шествие бул атайлап даярданылган УКМК жагынан улуттук коопсуздук кызматынын тарабынан даярдалган чоң провокация болду. Эмне себептен мен андай ойго келгенимди азыр мен силерге акырындап четинен айтып берейин. Биринчиден, буга чейин ушундай параттар эже айткандай эч качан центральный эмелерден өткөн эмес. Алар тетиги Жыржынкадан эле 20-30 кыз ар бери басып коюшчу. Быйыл аларга биринчи бербейбиз уруксат, анан макул беребиз деп туруп, анан беребиз дегенде дагы мен өзүм митингдерди уюштуруп жүргөн айым катары мен билем. 10-чу отделден чалып ким келет, канча акча болот, кандай транспаранттар чыгат, кандай талаптарды коюп атасыңар, резолюцияга эмне деп бүт теңшерип, бүт барын кичине эле акча чаап турсак, алар ошол жерде туруп, эже силер монтпедиңер беле деп карап коюп турушат. Алар келишти, ошол жерде жүрүштү, милициялар жүрүштү. Бизди женский марш болот деп чакырган, но мурун деле чыгарып жүрчү. Мурун деле чыгарып жүрчү. Но бирок быйыл 40 чоро уюму бул жүрүштү запрещать этет экен. Аларды баягы кандай ыкма болсо да токтотот, бул шествие болбойт деп атайын маалымат таркатышты. Кимдер таркатат ошо? Эмеден расмий эле бүт эме социалдык сеттерде прям ушундай публикация чыкты да 40 чоро биз бул жүрүштү кылдырбайбыз. Эртең эмне күчүбүздү салсак дагы бул жүрүш болбойт дегенде. Анан эртең столкновение болот турбайбы? Кой. Уруш чатак чыкпай, ортодон аялдардын укугун баягы коргоп аткандар жабыркабай, тияктан жигиттерибиздин аброю кетпей деп эртең менен мен турдум. Эч кандай оюм жок. Мен азыр өзүм сезип атам. Мен интуитивно мени Кудайым өзү алып барат да. Ошол күнү эч кандай даже оюмда дагы жаман ой жок. Жакшынакай кыргыздын кийимин кийип алып, өзүм элестетип бардым да, алдыбыздан тиги 40 чоролор чыкса, энелердин укугу тигил мул деп өзүмдүн сөзүмдү даларга даярдап, ушундай шымаланып алып, майрамдык маанай менен барып, көп кишилерди көрүп, көп кишилер ушундай барышты да, үй бүлөлөрү менен барып, колдорунда бантик көтөрүп алган, гүл көтөрүп алган, ушундай майрамдык маанай менен эле барды.
40 чоро эч кандай андай эчтеке кылган жок, тескерисинче кыздарга гүл берип, баары жакшынакай эле өттү. Орто жерден жанагындай транспарант болду, анан Facebook'ta биздин сүрөттөрүбүздү чаптап, тияка бир эбегейсиз сөздөрдүн баарын чаптап, орто жолдон деген жерде айсаңыз, 2-3 күндөн бери Facebook'ta тынчыбай бүт Facebook'tun группаларына токтоңуз, токтоңуз, группаларына салып отурду. Жөнөкөй адам эч качан калаш жасаганга бара албайт. Анткени биз жарым жыл мурун улуттук коопсуздук кызматын көзөмөлгө алыш керек дегенди баштагандан баштап, алардын бүт ушу компромат кийжи деген фейковый момундай болгон өзлөрүнүн кызматкерлери бар. Бизди ким менен жашайбыз, эмне кылабыз, кимден тууганбыз, ошондой болгон ушактардын баарын таркатып баштаган. Токтотуңуз, токтоп туруңуз. Бир жума мурун орустардын жагынан каржыланган, эч ким окубаган Дело номер деген газетада чоң разворотунда статья чыккан. Биздин ушу НПО сектор улуттук коопсуздук кызматты талкалаган атат деп жана мен ойлоп койгом, булар кайра баштаган экен. Эми бул НПОнун эми дагы аягынан чукуп болду экен. Бул кайра башталып аткан турбай деп. Анткени дело номер бул аябай чоң индикатор да. Эми мына карагыла, бул геополитика. Жакында Путин Кыргызстанга келатат. Буга чейин бир ай мурун Америка айтты, Бакиевтер алып кеткен акчаны биз беребиз деп. Андан сырткары бюджетти колдогонго дагы акча беришти. А биздин улуттук коопсуздук кызматында ФСБнын кураторлору отурат. Алар айтып атат, Кыргызстан Америкага жакындай баштады, значит, чара көргүлө деди. Дело номердин Запольскийдин баласы биздин контрабанда наркотиковтун чоңу болуп полковник болуп отурат. А жакында Путин келет дагы биздин түштүккө аскер база ачылыш керек деген, экстремисттерден корголуу деген маселени көтөрөт. Биз сиз тереңдеп кеттик. Биз негизги темадан эмес. Эмне үчүн? Жок, анда болбойт. Силер чакырдыңар. Мен официальный расмий заявление жасап атам. 8 мартта болгон шествие бул улуттук коопсуздук кызматы тарабынан атайлап жасалган. Мэрди подставили. Укук коргоочулардын баарын тызылдап чыкырып, биз бардык, бизди подставили. Даже ошо жердеги организаторлордун баары биринчи транспарант жок эле турушкан. Андан кийин киши көп болгондон кийин транспаранттан чыгарбай эле мындай сүйлөшөлү. Ошон үчүн бүгүнкү күндө аларга эмне керек? Аларга керек мынакей НПОчу сволочтор мындай деп туруп бизди кысыш керек. Түшүндүм, түшүндүм. Россиянын базасын түштүктө ачыш керек. Мындай ровный бербейсиңби? Түшүндүм, түшүндүм. Түшүндүм, бар э? Мен бүгүн расмий түрдө заявление жасадым. Кошо студиядагы Замирбек мырзага сөз узатайын. Замирбек мырза, угатасызбы? Угатам, угатам. Сиздер ушу 40 чоро ошол жерде болдуңуздар, анан сиздерден азыр угатасыз мына маалымат токтотуу жөнүндө маалымат тараган, бирок сиздер ошол жерге барып гүл тартуулап калдыңыздар. Сиздер айтып бериңизчи ошол жерде ошол окуяга кандайча катыштыңыздар, эмне болгон, маалымат аркылуу бардыңыздар? Негизи 7 март күнү эле биз ушул маселе боюнча мен өзүмдүн баракчама дагы жазып чыктым Facebook'тагы. Анан чыкары мына менин колумда турат. Бишкек мэриясынын атына дагы билдирүү жөнөтүп, бул жерде мен ачык эле айткам. Бул топтор гендердик аялдардын тең укуктуулугун 8 март аялдардын эл аралык майрамын жамынып алып, өздөрүнүн кытмыр максаттарын ишке ашырууга аракет кылып жатканы талашсыз деп. Мен ошондой эле айткам. Баягы билбей калдык, подставили деген сөздөр негизи туура эмес. Бүгүн мэрияга бардыңыздар. Кандай жыйынтык? Жыйынтык. Жооп бериңизчи, эмне үчүн токтоткон жок деп? Эми айтып атпайм, ошого келе атам да. Мына биз алдын эле айтканбыз, андан тышкары 7 апрель каналынан дагы биздин айткан нерселерди көрсөткөн. Бирок тилекке каршы бизге ошондо мына мэрия ошол жүрүштү токтотууга же ошол жерге бир нааразычылык акциясын өткөзгөнгө уруксат берген жок. Биз дагы мыйзамды сыйлаган элдеребиз жана түнү менен бизге жүрүшкө чыксаңар баягы биз тарабынан күч колдонуу болот деп мамлекеттик органдар тарабынан дагы чалуулар болгонуна байланыштуу биз бул күнү ошондой бир нааразычылык акцияны токтотуп, анан дагы эң негизги себеп бул 8 март, биздин апаларыбыздын, эже карындаштарыбыздын ошол 359 күн күткөн майрамында ошол жерге барып алып ошондой бир ызычуу салганы дагы бул өзүнчө бир абийирсиздик деп ойлоп, ошол күнү биз кандайдыр бир аянтка келип мындай ошол жердеги карапайым айымдарга гүл майрамдык маанайын көтөрүп гүл тартуулап коелу деп келгенбиз. Ал эми бул жерде азыр айтып атпайбы, Рита айым айтып атат, ошол баягы
жүрүштүн астына чыгып, ошол жүрүшкө биз гүл таратсак, анда 40 чоро ошол гей парадты колдоп, ошолго гүл таратты болмок. Бул жерде алар өтүп кеткенден кийин, 1 сааттан кийин биз гүл таратты баштаганбыз. Ошондо дагы ошол гей парадка катышкан эки эже атайын келип ошол жерге биздин гүлүбүздү алып, анан мына бизге 40 чоролор гүл таратты деп туруп, өздөрүн Facebook'тагы жана башка тармактардан бизди жаманат кылып көрсөтүп атат да. Бүгүнкү мэриядагы болгон окуя жөнүндө кыскача айтып бериңизчи, кандай болду? Бүгүнкү мэрия боюнча мына мен азыр колума ала келдим. Бүгүн мына биз атайын билдирүү бердик. Бүгүн негизи бир нааразычылык акциясын, бир митинг өткөзөйлү дегенбиз мэриянын астында. Колубузда буга чейин билдирүү бербегенибизге байланыштуу, баягы мыйзамды бузбайлы деп билдирүү таштап 13 мартта мэриянын астында бир тынчтык акциясын өткөзөлү деп атабыз. Мындай талаптар менен. Ошол мына меме боюнча, ошол жүрүш боюнча, ошол жүрүштү уруксат берген жергиликтүү бийлик өкүлдөрүн жоопкерчиликке тартуу жана ээлеген кызматынан бошоткула деген талап менен чыгып атабыз да. Андан тышкары ошол жанагы улуттук баалуулуктарга, улуттук ар намыска шек келтирген үчүн ошону жанагы жүрүштү уюштуруучуларга дагы мыйзам чегинде чара колдонулсун деген талап менен чыгып атабыз. Азамат Жылдызхан Айтыбаевна, сизде сөз, сиздин пикириңизди ушул жүрүштүн өзү канчалык мыйзамдуу болуп бизге калыптанып баратат деп ойлойсуздар? Мисалы үчүн, биз эми демократиялык мамлекетпиз, адамдар укугу, баарыбыздын укугубуз бар деген маселе көтөрүлүп атпайбы? Мындайды мен азыр ушул 8-инде мен саат 1:00 билип калдым бул акция боюнча. Түнкү саат 1:00. Себеби улуумду куттуктап жүрүп, неберелерим менен ойноп, кеч келип телефонумда өчүп калып. Айтайын дегеним, ошондо түнкү саат 1:00 болсо дагы мен кайрылдым айрыкча коопсуздук комитетине. Мына ушул маселени тез арасында иликтеп, күнөөлөрдү элдин алдында айтып, мындай айтканда точка коюш керек. Себеби улуттук намыска сокку урулуп калды да. Мына азыр Рита Карасартова түздөн түз УКМКны, улуттук коопсуздук комитетин күнөөлөп атат. Ошол керек беле УКМКга да, мен оюм да. А негизинен эмне болду? Келгилечи, мен дайыма факты менен, кагазы менен сүйлөгөн тиги саясатчы катары мен өзүмүн мындай саясатчы катары да буга баа берейин. Да, башында сөздүн башында айтып кеттим. Бул бир гана биздин улуттук баалуулукка сокку уруу менен чектелбестен 8-инде өткөн бул мындай айтканда түздөн түз эле демонстрация сыяктуу болду деми. Марш жүрдү да ошол гейлердин. Бул түздөн түз сокку президентке. Аны президент кийинчерээк түшүнөт. Мен ачык ушул жерде айтып коеюн, Сооронбай Шарипович, сиз кандай ойлосоңуз ошондой ойлоңуз. Коопсуздук комитети иштеш керек, мына ушуну элге жеткириш керек дагы. Сизди каралайм деген, сизге мына ушундай эң жаман бир ыплас иштерди жасап койду. Себеби мен билем, Жээнбеков мусулман, намаз окуйт, эч качан гей парадка момундай нерсеге жол бербейт эле. Ошондой эле Азизбек Сурахматов дагы. Себеби Азизбек менин жанымда отурду. Бул жерде көрсө мындай болуптур. Мына уведомление менин колумда. Начальник УГВУ города Бишкека Жумангазиев Канат Сагыновичи дейт. От координаторки фестиваля женских МПО, женский городок солидарности Фарида Лансаровой дейт. Булар суранып атат, орусча жазылыптыр. Ошон үчүн орусча окуп коеюн. В настоящем хотим уведомить вас о проведении пешего марша дейт. 8 марта 2019 года в честь Международного женского дня под эгидой национальной кампании «Сообща против насилия в отношении женщин и девочек Кыргызской республики». Дейт.
Целью нашего марша является предоставление информации для общественности о недопустимости насилия в отношении женщин и девочек, недопустимости дискриминации по этническому, религиозному, языковому и другим признакам через демонстрацию транспарантов с надписями «Мы разные и равные». Мы против насилия и дискриминации и так далее. Более подробная информация о посланиях и лозунгах будет представлена ближе к дате мероприятия. Мен азыр ушул предложенияга түшүндүрмө берсем. Биринчиден Фарида Лансарова деген ким? Кечирип коесуңар. Кыргыз качан кызын насилияга алып барчу аялын же кызын? Кыргыз өмүр бою кылымдардан бери жаралгандан баштап кыргыздын кызы эркин өскөн, эркин жүргөн аял заты. Биз эч качан паранжы жамынган эмеспиз. Биз эркектер менен бирге керек болсо аттын үстүндө эркин өскөн кыздарбыз. Көчмөн элбиз. Эгерде бир жайлоодон экинчи жайлоого көчө турган болсок, боз үйдү өзүбүз эле чечип, өзүбүз эле тигип коебуз. Төөгө жүктөш керек болсо төөгө жүктөп. Эч качан кыргыз кызын же аялын кордоп келген эмес. Ошон үчүн мен моому менен макул эмесмин. Экинчиден, алар айтып атат, биз общественный организациялар дейт, коомчулукка дейт, отчет берели деп атат. 8 март болсо, биз баарыбыз тең чоң энелерибизди, энелерибизди, апаларды, карындаштарды, тиги кыздарыбызды куттуктап жүрсөк. Ким ок аталардын отчетун? Үчүнчүдөн айтып атат, биз эмне жазсак, эмне кылсак, ошонун баарын дейт, мероприятия башталардын алдында көрсөтөбүз дейт. Көрсө, мэрияга алар башка лозунгтарды апарып көрсөткөн, ал эми гейлердин тиги Курманжан датканын бүт барын портреттерин алар жүрүш учурунда чыгарып сумкаларынан гейлердин флагын, желегин чыгарып туруп алдаган. Бул мошенничество. Бул, понимаете, ушуга да статья бар. Себеби алар бир нерсени көрсөтүп туруп, анан башка нерсени жасашкан. Мен азамат айтайын дегенимчи, мындай биз Турсунбай Бакырулу туура эле баштаган. НПОлордун акчалары каяктан келет? Мен өз учурунда Интербилим Айса Сасыкбаеванын ошо Интербилимине башталгандан баштап бүгүнкү күнгө дейин канча акча келген? Ал Кыргызстандын эли үчүн келген. Ошол акча каяка жумшалган? Эмне иш кылган деген маселени койгондо бизде финразведка бар. Ошолор маалыматты бербей коюшкан. Маалыматты алып туруш керек. Кайсы МПОго канча акча келип атат, алар каяка жумшап атат. Азыр болсо түрдүү-түрдүү Facebook'та жазылып атат. Бул марштын артында экс-президент Алмазбек Шаршенович Атымбаев турабы деп, же Отунбаева турабы деп, же дагы башкасы турабы деген иттей жаман сөздөр жазылып атат да. Ошол сөздөр, ушак сөздөр болбош үчүн УКМК текшериш керек дагы, маалыматты бериш керек. Мына азыр эле менин жанымда отурган Рита Карасартова чоң обвинение жасады коопсуздук комитетине. Баягы осурган кыз осурбаган кыздын бетин аймады деген ушундай болот. Өздөрү чыгышты. Эми бул жерде дальше жазып атат. Бизге дейт, ушуну дейт, саат 11:00 15:00 дери дейт, өткөрүүгө дейт, уруксат бергиле дейт, Уркиянын эстелигинин алдында Тыныстанова көчө менен проспект чүйдү. А бирок алар Курманжанды атканын эстелигине барышат. Эстеликке каяктагы жаман сөздөрдү тиги плакатка жазып алып туруп чапташтырат. Андан кийин ошол гей неменин калпакты кийип алышып шылдыңдашат. Кечирип коёс. Мен бүгүнчү араң зорго өзүм кармап олтурам. Бир казак дос звонит этип алып ачыгын эле айтты. Ай кыргыздар, эмнеге силер аз калктысыңар? 6 миллиондон аша албайсыңар. Ошонун балким 40%, 30% башка улуттун өкүлү. Көрсө кыргыздар барыңар гей турбайсыңарбы деди. Ушул сөздү угуш мен аял болсом дагы мага өтө катуу тийди. Ошон үчүн дагы бир жолу кайталап кетем. Урматтуу, азыр ким экенин билбейм, коопсуздук комитетинин төрагасы, мына ушундай сөздү
мына өздөрү кей паратты өткөргөндөр сизге азыр мынтип стрелканы көрсөтүп койду. Ошондуктан урматтуу коопсуздук комитетинин төрагасы, тез аранын ичинде бүгүн түнү менен могу жерде списокто бар, кимдер катышты деп, кимдер колдоду деп, азыр аны экинчи бөлүктө айтам. Мына ушуларды чакырып, тактап, маалыматты так берип, мындай айтканда биздин улуттук намыска сокку берген могу ачык эле айтайын. МПОлор проамериканский болобу, прозападный болобу, кимиси болбосун, ушулардын баары тең жооп бериш керек. Пока жооп бермей сайын кыргыз токтобойт. Себеби кыргыздын баалуулугун Рита Капоолбо, сен сыйлабасаң, Равшан Жээнбеков сыйлабаса, сыйлабашы ошол Ася Сасыкбаева, Эдил Байсалов, кечиресиң, мен кыргызмын, мен сыйлайм. Мен не позволю, пока я жива, чтобы Курманжан датканын эстелигин алдына барып алып, силер ушинтип, каяктагы акылга сыйбаган сөздөрдү айтышыңарга. Дагы мен азыр бир секунд ушуну айтайын, анан Ритага сөздү берели. Биз ушул эстеликти салганда, Курманжан датканын элдин акчасына салынган. Биринчиден, бул эстеликти салганда биз ойлогонбуз. Жок, ошол жерде бизде көп улуттуу элбиз. Ошолор өздөрүнүн фестивалин өткөрсүн деп. Ошол жерде Орто Азиядан бери келишет, өздөрүнүн улуттук кийимдерин көрсөтмө, көргөзмө өткөрүшөт. Мындай нерсе уруксат. Курманжан датка фонду негизи ошондой сүрөттөрдү колдонууга, ошол эстеликтерди коргоого алууга мындай сиздердин уставыңыздарда барбы ошол? Албетте, бул тарыхый инсан. Бул кыргыз элинин тарыхы. Курманжан датка менин эле энем эмес. Ал бүт жалпы кыргыздын энеси. Ошондо бир оо силер айтып койбойсуңарбы? Ай, бети жоктор, келеси болор, качкыла биздин тарыхый инсандан деп. Колуңарды тарткыла деп. Сөздү Рита айымга берели. Рита айым, биз эми ушул аялдардын укугун коргоо деген сөздүн тегерегинде болот байбы? Дей ошол жерге кыргыз кыздары жүрөт, көп эле кыргыздар жүрөт, кыргыз аялдары жүрөт. Анан кандай катмар барды деп ойлойсуз ошолордун арасында? Мындай бар эле арасында жанагы эже жаман турмушунан өксөгөндөрбү же кандай? Ошондой зор зомбулукка кабылгандар да барды, өзүнүн историяларын айтып берди. Бүбүсара эжедей болгон жанагы аялдарды коргойт. Эже айтып атпайбы, кыргыз эч качан аялын коргогон эмес деп. Эже просто укук коргоочу эмес, ошон үчүн билбейт. А бизге күндө кайрылышат, үйсүз калдым, балдарымды минтти зордуктап атат, сап атат дегендер. Ошон үчүн ал башка маселе. Ошол аялдардын укугун коргогон организациялар барды. Анан жалпы мындай баягы эмеден чакырык болгондо фейсбуктан ушундай марш болот дегенде, баягы маршка катышып койлук деп балдарын ээрчитип алып жүргөндөр дагы көп барышып, анткени баягы марш менен өтөлүк деп. Эми биринчи маселе, эмне үчүн мен улуттук коопсуздук кызматына күнөнү коюп атканды? Эже туура айтып атат. Лозунгтарын теңшерип ошол жакта туруш керек болчу, ошол жакта жүрүштү. Но алар деген эч нерсе кылган жок. Алардын жасалган провокациясынын аркасы менен, анткени Замир мырза азыр жөн эле эметип атат. Баягычы, биз жөн эле бизге уруксат бербей койду депчи, анан биз жөн эле гүл тараттык депчи. Атайын ошону пускать этишкен, эртең кырк чоро ушинтип жол бербейт экен, кагылыш болот дегенде атайын айтканда, анан бизди атайын булар чукуп алып келишкен. Бир экинчиден, мынакей эже айтып атат, үч күндөн бери биз кайрылып атабыз, УКМК дымдырс. Өзлөрү жасаган ишке эмне үчүн УКМК бир нерсе кылыш керек? Билген киши. Анткени себеби 2013-жылы биздин УКМК жанагы мусульмандардынга карата экстремизм боюнча мыйзамга атайын Россиянын заказы менен өзгөртүү киргизип 400 жакын баланы соттотуп ишкен. Аны мен кайдан билип калгам? Путин мынакей Кыргызстанда моунча экстремист болуп атат деп статистиканы айтып атканда эле эмне себептен деп. Жок, бузбагыла. Анткени себеби бул геосаясат. Азыр биздин бүт мына урматтуу президентке да кайрылып коеюн. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сиздин кол алдыңыздагы турган улуттук коопсуздук кызматы силердин аркаңарда жасап аткан иштерди силер билбейсиңер. Анткени себеби силер ойлоп атасыңар, алар коррупция менен да күрөшүп атат деп. Бүгүнкү күндө улуттук коопсуздук кызматы булар деген эч ким жактан контролсуз, даже өзлөрүнүн жанагы декларациясын тапшыруу дегенди мына президенттен баштап жөнөкөй кишиге чейин декларация тапшырыш керек. А улуттук коопсуздук кызматы тапшырбайт. Аякта
Açıktan açık eks emeleri yetekçileri FSB'nin kuratorları ötät dek bir dagı egemen mamlekette ulutuk kopsuzduk kızmatta cevap bergen maselede başka mamlekettin kuratorları oturbat oşun üçün egemenlülük maselesi. Ritaim sizden geçirim sorayım. Sorun Başaripaç siz karaşınar gerek. Soruğunuzu bere beriniz. Sizler emi ben toltap koyboyum bu. Mındayda hazır men yok men toltap koyayın. Уақытым барын алған жоқпыз. Қысқа сөйлешелі, барымызға сөз жетеді. Иқташып бір-бірімізге кішкене сый құрмет мәміле қылалық. Азыр айтып отырмыз, мына Ирит айтып отырады. Ұлттық қауіпсіздік комитеті өзі бастады деп. Мен бұған қосылмаймын. Андай болушы мүмкін емес. Мындайда жоқ, укук коргочу болсом дагычы токтоп тур. Биз бул аялдар коомун зорубу же коруу дегендин тегерегинде. Мына мисал үчүнчү азыр мен айтып коёюн. Тема улутпайбы ошо улуттук коопсуздук кызматын жасаган иши боюнча. Мындайда менин сөзүм бөлбөй тургула, сен сүйлөп атканда мен бөлүп атам. Сен мындай токто Рита, сен площадка чыгып алып дагы абдан аша чаап кеттиң. Площадка чыккан дагы аша чаппа. Азыр деле мен айтам. Сөзгө конок беремиз. Сен токтоп тур, сен менен кичирөөксүң жашың боюнча. Бир сөз менен айтканда мына азыр айтып атабыз, э, тиги күнөлүү, бу күнөлүү деп. Бул жерде неправительственная организация абдан чоң грант алган. Гей парадын өткөрөм. Гей маселеси боюнча биз 5-чи чакырылыш законду кабыл алып бербей койгонбуз. Ошол законду өткөрүш үчүн бул биринчи мындай айтканда топтумдай жылдырышты да. Кандай жол менен жылдырышты? Аны коопсуздук комитети эми момундай чоң бүт миллиондогон элдер угатат, азыр коопсуздук комитетин күнөөлөп койду. Ошол митингдин гейлердин митингине катышкан. Бирок уюштуруучу эмес мен билбейм. Аны коопсуздук комитети айтсын элге. Мына ушу Ирита Карасарты ушинтип айтып атат. Эми алар өздөрүнүн жообун беришсин дагы. Ошол НПО ким? Канча миллиондогон долларды алган? И ал ошол шествияны өткөрдү дагы, отчётун берди дагы, ошол миллиондогон долларды чөнтөгүнө салып койду. Эгерде айтып кетейинчи. Эгердечи ушул туура эмес болуп калса, анда мага комитет жооп берсин. Макул. Мисал үчүн ушундай кээ бир МПОлор бар. Миллиондогон долларды алып келет дагы, кечирип коесуңар. Ушунча тонна чай, ушунча тонна печенье семинарга кетти деп дагы отчётун беришет. Ошон үчүн коопсуздук комитети момундай упрёкторду уккандан көрө силер изилдеп туруп азыр мага сөз бергениңизде мен экинчи каттын экинчи бөлүгүндө кимдер кайрылган экен ошону эл билип койсун текшеришсин. Урматтуу көрөрмандар, биз түз эфирдебиз. 0312-59-20-70 телефонуна чалып биздин студиябыздын конокторуна сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Бизге азыр бизде Айбек Байымбет аттуу жарандык активист мырза бизге байланышка чыгып атат. Саламатсызбы? Каттын экинчи бөлүгүндө кимдер Айбек мырза саламатсызбы? Саламатчылык. Урматтуу көрөрмандар, биз түз эфирдебиз. 0312. Биз аялдар коомдун зорубу же коорубу деген теманын алдында сөз кылып атабыз. Жакында болуп өткөн феминисттердин гей парад деп айтылган жүрүшү боюнча кандай ой айтасыз? Кандай кабыл алдыңыз? Бул ошол аябай кыргыз жаштарынын аял затынын аң сезимин улаандыруу аракети да. Эч кандай андай парадтарды өткөрүүгө бизде жүйө жок. Аялдын укугу деген да менин оюмча промис нерсе. Конституцияда, Кыргызстандын конституциясында, мыйзамдарында бир да жеринде аялдардын укугун эч ким чектеген бирдеме жок. Мисалы үчүн конституцияда дагы аялдар шайлоого барбайт, же аялдар президент боло албайт, же кызматка бара албайт деген эч кандайдыр бир чектөө жок. Бул жөн эле бөйрөктөн ширак чыгаруу деген сөздөрүңө катып айткандачы. Эч конституцияда адам деген түшүнүк бар, жарандын укугу деген түшүнүк бар. Ошондуктан конституция өтө туура эмес. Балдардын укугу, аялдын укугу гана эртең эркектин укугу деп чыгат. Мунун баарынча менин оюмча туура эмес. Сурооңуз барбы? Судьяңызга сурооңуз барбы? Аялдар президент боло албайт. Керексиз кызмат. Сурооңуз барбы судьяда конокторубузга? Бир чектөө жокса, бул жөн эле. Ритаевга мен айткан ушул нерсеничи мындай пропаганданы жайылтуу деген токтотсок. Рахмат.
саламатта калыңыз. Бир нерсени айтып кетейин да, жанагы акча жөнүндө айтыңызчы. Эже айтып атпайбы, акчалар миллиондогон келет депчи. Бизде жанагы банковская тайна деген нерсе бар. Но ал нерсе иштебейт. Биздин ар бир тыйыныбыз каяктан келип, каяка кетип, эмнеге сарпталып атканын бүт бары улуттук коопсуздук кызматынын көзөмөлүндө турат да. Ошон үчүн улуттук коопсуздук кызматы канча акча, кимден ошол парадты өткөзгөнү келгенине теңшерип алганга мүмкүнчүлүгү бар. Экинчисинен айтып кете турган нерсе, мына эже өзү айтып атат. Ушундай парадты майрамда өткөзгөнгө уруксат берди. Бербейбиз деп тартып коюп, кайра эметип ойноп коюп туруп анан беришти, ошо жака келишти, ким катышат, мындай транспаранттарыңар жок болчу деп алар улуттук коопсуздукту караш керек да. Алар эй токтоткула, бул чыр чатакка чыгып кетет десе деле болмокта. Алар эчтеке жасалган жок. Анткени бул шествиянын максаты НПОлор ушундай деп Путин келгенге кишине отчет берүү үчүн жасалган жагдай. Анткени себеби бул жерде азыркы күндө бул максатына жетти. 3 күндүн ичинде атайын даярдалган калаштарды кайра-кайра аякта көп феминист аялдар чыккан. Но бирок менин сүрөтүмдү, Равшандын сүрөтүн кайра-кайра жиберип, калашты жөн киши жасай албайт. Только ошо компромат кийжи деп ГКНБнын анан өзүңөр деле биле белиз гейт, дагы бир нерсе гейт дегендердин баары кеткен. Кичине суроого орун бериңиз. Ошол учурда сиз жүрөсүз, Равшан Жээнбеков жүрөт, Эдил Байсалов жүрөт, көрүнүктүү коомдук ишмерлер жүрөсүздөр, ошолор депутат болушкан, сиз деле жакында ушул омбудсмен кызматына койдуңуз, бир чоң кызматты аркалап кала жаздадыңыз дегендей. Эмне үчүн сиздер ошол жерден тикелей ошол транспаранттарга ай сен эмнеге аралашып атасың? Биз деген бул аялдардын маселесин карап атабыз. Алгыла дегенге ушул көрүнүктүү сиздердин оозуңуздардан сөз чыккан жок. Мындай да ар бир митингде атайын провокациялар болот. Мен ойлойм, бул митингде провокация өткөн. Даже бийликке тастыгып өзү ити ичине чейин билген Садыр Жапаров митинг өткөзүп атканда Каптагаевди пленге алып туруп, Садыр Жапаровду подставлять деп туруп, мына азыр камашкан бийлик. Анан эже айтып атпайбы, мага Казакстандан чалышты, кий болуп калдыңар беле деп. 2016 жылы эскерип коеюн, конституцияны өзгөрүп өтсөк эркек эркекке үйлөнүп калат деп биз бир конституцияны гейлердин аркасынан оңдогонбуз. Ошондо эмне үчүн аттуу баштуу эжекелер ай шермендечилик, силер бир конституцияны гейлер үчүн алмаштырып атасыңар деп мага да телефон чалышкан. Ошондо эле бетибизге чүркө болду. Андай мисалдарды биз көтөргөн эмеспиз. Замирбек мырза, ушул эле суроону сизге узата кетейин. Кырк чоро ошол улуттун жүгүн көтөрүп жүргөн ошол эркек эр азаматтар катары ошол жерде турасыздар. Сиздер эмне үчүн ошол токтотууга мындай аракет көргөн жоксуздар? Мен сизди азыр кайра бизге мага көңүл бурганыңызга рахмат. Мен ойлогом сизди унутуп калдыго деп өзүнчө баягы өнөрдө отургандан кийин. Эки айымдан өзүңүз көрүп атпайсызбы? Мен сөз ала албай атам, суроо бере албай, үлгүрбөй атам. Эми мен жана сөзүнүн башында эле айтпадымбы, жанагы сөздө эле айткам, бизге ошону токтотууга мүмкүнчүлүк берген жок. Бизде мыйзам астында жооп берип калбайлы деген баягы аракеттер болду да. Ошон үчүн жана айтып гүл менен ушул майрамды айымдардын маанайын көтөрүп коелу деп гүл менен чыктык деп атабыз. Рита айымдын суроосуна бул жерде суроо берейин агай. Бул жерде мындай да. Агай, бир эле суроо. Мисалы силер деген барып, жанатан бел сизди укпадыкпы? Жок, силерге суроо берип коеюн деп атам да, силер айтып атпайсыңар, мына биз мыйзамдын чегинде жүрөбүз деп. Силер мисалы кээ бир ишканаларды мыйзамсыз деле барып эле теңшерип атасыңар, кээ бирдечи кырк чоро кирип алып эле. Анан кантип эле ушу мизаларды токтотобуз деп расмий түрдө айтып коюп, а ошол күнү токтотпой калдыңар. Силерден ишканаларга чейин кирип туруп, кытайларды кармап, кыздарды кармап, алардын бетин сүрөткө тартып атпайсыңарбы? Ал деле мыйзамдуу эмес. Силер деген адамдын укугуна эмесине шек келтирип атасыңар. Ошого барып атасыңар дагы, а мында акырын күн менен жүрүп калып атасыңар. Значит, силер дагы либо алдандыңар, либо ГКНБнын куралы болдуңар. Эми Рита айым, бул сиздин оюңуз. Жанатан бери мен сиздин оюңузду уктум. Ошол улуттук коопсуздук комитетинде күнөлөп атасыз, бизди аларга барып чаптап атасыз. Мен ойлойм, Путинди мисал кылып атасыз. Эми ошол Путиндин келишинде Кыргызстанда абалдын ушунчалык бир курчуп турушу ошол улуттук коопсуздук кызматына керек беле деген ойду да мен кармангым келет да. Батышка жаман көрсөтүш керек да. Анан тышкары мындай маселе да,
Ошол буга чейин биз бир нече баягы чет өлкөлүк ишканаларды текшердик, бирок бир дагы жерге биз өзүбүз ээ маштык кылып келип барган жокпуз. Сиз биздин баягы видеолорду карасаңыз болот, ал жерге атайын кызматтын өкүлдөрү менен ошо ички иштер министрлиги жана башкармалыктар менен чогуу бул жасалып аткан аракеттер, мыйзамдын чегинде болуп аткан аракеттер. Бүгүнкү күндө мыйзам бар. Эгерде биз туура эмес бир өйүнүн жеке менчигине кирип барсак, алар тарабынан бизге баягы тиешелүү чаралар көрүлүп, бизди сотко берет. Ошондой иш чаралар болот. Биз бул жерде биз коомдук уюмбуз. Биз кандайдыр бир биздин өз алдынча текшерүүгө укугубуз жок. Биз сиз бул жерде кичине бурмалап туура эмес нерсеге кетип атасыз да. Алайда Тайлакова деген биздин фейсбук колдонуучу мындай суроо узатып атат. Гей парадды бир эле учурда бардык жерде өткөрүүгө аракеттер болгону кокустукпу дейт. Мисалы Стамбулда ошондой аракеттер болду дейт. Жок, кокустук эмес. Анткени эл дагы билиш керек. 8 март бул деген совет доорунда эле майрам болуп калган. А так дүйнөлүк практикада бул аялдардын укуктарын, мурун аялдар шайлаганга укук жок болчу. Анан биз шайлашыбыз керек деп, андан кийин биз шайланышыбыз керек деп баштаган. Эмен дагы ошо Уркуя Салиеванын маңдайына барганда уюштуруучулардан эптеп микрофонду алып, ай бир 3 мүнөт бергилечи, өзүмдүн эмемди айтып алайын деп айттым. 30% квотаны тактагыла, анан жогорку кеңештеги 30% 11%ге түшүп кетти. Чыгып кеткен аялдын ордуна кайра аял кирсин. Аялдар башкарууда болсо саясат башкача болот. Милициянын ичинде 30% аял болсо уру тепки азаят. Мектептин ичинде жалаң аялдар 30% эркек болсо билим берүү өсөт деп туруп, ошондой сөзүмдү айттым да кеттим. Шаар тургундарынан сурам жылообуз бар эле, көрүп алалык, анан сөзү улайлык. Эң жакшы кыргыз аялдары азыр мындай айтканда 100 жыл башта түшкөн элечек азыр кыргыз аялдарынын көпчүлүгүндө кийилип атат. Демек укуктун кеңирилиги ушул. Шайыр апалар деген чыгып атат, дагы башка топтор чыгып атат. Мына бүгүн 40 кыз деген иш чара өтүп атат. Андан баштарак да дагы бир эме баягы келиндер чыгыптыр деп уктум, биз чай куйбайбыз дегендей. Келиндин милдети чай куюшта. Негизги урмат сый ошо кайната кайнинеге жакындарга ысык чай сунуу келиндердин милдети ошол. А ошону кылбайбыз деп чыкса, демек бул алардын аркасында ошолорду жамынып алып кайсы бир кимдир бир эмелердин түрткүсү, мындай айтканда бузуусу деп эсептейм мен. Кыргыз элине жат көрүнүш бул. Уят, уят жана уят. Кыргызда эч качан мындай болуп келген эмес. Эркек эркек менен, аял аял менен дегендей. Бул башка бир биздин кыргыз элинин менталитетин, кыргыз элинин урмас сыйын, кыргыз элинин улутун, кыргыз элинин бири бирине болгон урмас сыйын бузуучу күчтөрдүн таасири бул. Айынан айын келин жасса кулчулук эмес, келин деген чай куюп берген бул сыймык. Кана ар бир кыргыздын кызына ошол статуска Кудайым жеткирсе, статуска жеткирсе, анан кийин чай куюп бергенден кийин балаңдан көр, келиниңден көр деген алкыш алат, дуба алат, ал дагы келинден чай ичет. Кыргыз бүгүн эле келин алып чай куйдурган жери жок. Тээ Алмостактан бери келинине чай куйдуруп, келинден чайын ичип келген. Бул сыймык. Мен да кайнына кайнатама чай куюп бергем, Кудайга шүгүр, келиним да азыр мага чай куюп берет. Укугуда деп ойлойм, азыркы убакта анткени эми аял менен эркек тең укуктуу деп ойлойм. Ошон үчүн корголууда. Мен да точно такое же мнение. Эми бирок азыркы учурда кыргыздан аябай өнүгүп келе жатабыз, бирок азыр антсе дагы мындай айыл четтеринде болушу мүмкүн аялдардын басмырлоосу укугу. Это полностью, я считаю, свобода в отношении прав наших женщин, девушек, потому что вот у них всегда они свой выбор решают сами. Кто хочет, они носят хиджабы. А кто хочет, вот сами видите, они ходят там с голыми пупками, с пирсингами, страшно раскрашенные в мини-юбках, а другие девушки, они ходят вот в длинных одеждах, и у них длинные волосы, они не красятся. Но это выбор каждой девушки, каждой женщины, и я считаю, что вот в Средней Центральной Азии у наших девушек, женщин права ничем не ущемляются, не ограничены, они выбирают, они делают каждый свой выбор. Жылыскан Айтыбаевна мынакей биздин ушул шаар тургундары деле кыргыз кыздарынын келиндеринин укуктары, аял затынын укугу чектелбегенине күбө болуп айтып атышат. Чын эле ушундайбы? Сиздин сөзүңүздү жана бөлүп койдук элек, сөзүңүздү улай берсеңиз. Кыргыз кызынын
дегиле кыргыз аялдардын укугу чектелбеген үчүн курман жандатка чыккан. Муну ачык айтыш керек. Эми мен бир нерсени айткым келет, каттын экинчи бөлүгүн окуурдун алдында. Эл билиш керек. Эгерде бийлик төбөлдөрү кыргыз элинин тарыхын, салтын, үрп адатын, баалуулугун шылдыңдаган могу шествияны өткөргөн кишилердин, уюштуруучулардын анын артында ким турат, ошолорду жазалабаса, мен ачыгын айтып коеюн, курман жандатка тирүү арбак, өзү жазалайт чекесинен. Аны да көрөбүз. Мен арбакка салдым деп койдум. Себебичи мен 3 күндөн бери уктабай атам. Ошону окугандан бери, көргөндөн бери. Эртеси күнү мен 9 ошол 9-унда эрте менен түнкү саат 3-тө Садыр Жапаровдун апасынын акыркы сапарга узатканы кетип калдык. Андан келдик. Аябай кеч түнү. Мен онунда гана ошол кайрылуумду жөнөтө алдым Facebook аркылуу. Президентке, мэрге, УКМКнын жетекчисине. Эми мына эмне деп жазып атышат? Булар айтып атат катында. Ну, Фарида Лансарова деген жазып атыптыр. Ал ким экенин дагы көрөрбүз. Ушул жака келсе жакшы болмогулу. Проведение мероприятий дет запланировано на 8 марта 2019 года с 11 до 15:00. Около 150-300 участников соберутся на сквере у памятника борцам революции дет. Проспект Чуй между Тынстановой и Советская. Это Урке Эжевиздин памятнигинин алдында. Программа работы фестиваля дейт. Бул жакта шествие деп, марш деп жазып атат. Анан эле фестивалга өтүп кетти дагы. Будет 6 шатров дейт, внутри которых бишкекские женщины гендерной организации расскажут о своей деятельности и поделятся ситуацией в отношении женщин и девочек. Программа приложений к этому письму дейт. Ал программасы жок экен. Мен только катын гана табалдым. Мен азыр айтайын дегеним, кимдер ушул немеде болду деп жазып атат. Участникам фестиваля будет активист организации, входящий в компанию сообща, деген компанияга, в том числе дейт. Министерство труда и социального развития дейт. Улукбек Кочкоров эч качан ага барбайт. Текшерсин УКМК. Бишкекские феминистические инициативы дейт. Ассоциация кризисных центров дейт Кыргызской республики. ООО Центр помощи женщинам дейт. Ресурсный центр для пожилых дейт. ООО Лабрис дейт. Лабрис деген кандай организация? Гейлер ми? Кимдер булар? Аны да текшерсин. О, Ганеша дейт. Алга дейт. Агентство социальных технологий дейт. Лига защитников прав ребенка. Бирдюна Кыргызстан. Творческая группа 705 дейт. Азыр, открытая линия дейт. Азыр мен окуп коеюн, эки окуп алдык. Кризисный центр СИЗИМ. И шанс. Тайс плюс дейт. Кыргыз Индиго дейт. Индиго деген бул дагы гейлер ми? А также гости жители столицы дейт. Мен эмнени айткым келип атат? Мына ГКМБ-га мына кимдер ушул парадды өткөргөнү катышты деген официалдык катты жөнөтүп атат. Азыр азаттыкка Азиз Сурахматов, биз 8 марттагы жүрүшкө уруксат берген эмеспиз деген билдирүүнүн бериптир. 3 саат мурун жарыяланды дейт. Демек анда мында кандай болуп калат? Азыр мэр уруксат берген эмеспиз деп чыгып атат. Кыргыз Республикасынын мыйзамдары боюнча уруксат деле суралбайт. Кичине убактыбыз тагыраак токторот. Бул уруксат деле сурабайт, уведомительный характер да. Мына биз ушул күнү өткөзөбүз, момундай мирное шествие деп. Но любой мирный шествие, любой митингди УКМКнын кишилери ошол жакта карап коюп турат. Аякта балдар жүрүдү. Алар көз салып, ошолордун баарына жол берип, эчтеке тыюу салбай, эмне үчүн заявленный темадан алыска кетип атасыңар деп айтпаганы бул дагы бир жолу тастыктап турат. Бул атайын жасалган нерсе. Анткени бир жума мурун эле дело номерде атайын НПОлорду каралаган статья чыккандан кийин мен өзүм ойлоп койгом да. А дело номерде Россия каржылайт, анын баласы биздин сизге наркотиктин чоң болуп жумушка кирген, ошон үчүн баары байланыштуу. Мындай суроо келип атат. Ушул сиздер катышып аткан жүрүшкө дейт.
ЛГБТ үчүн жазалганбы дейт, куратор келгенби сырттан деген суроо келип атат. Эми бизди ушундай келип бергиле, эртең ушундай кыркчолор минтип атат дегенде мен чын эле баягы чыр чатак болбосо экен деп туруп, кыргызча кийинип алып, настроениянын жакшына кагылып туруп баргам, анткени себеби баягы провокация болуп деген, мындай бири бирине кагылыш болбосун деп. Сөздүн башында айттыңыз, азыр жыйынтык иретинде. Эми бул маселени кантип чечебиз дегенде мындай жыйынтык койлорубузда любой эле митингке ошондой кишилер келип туруп, ошондой желекти жалбыратып койсо, ошо митинг жасап аткандар бар, ошол маселе болуп калыш керекпи деген маселе да. Анткени себеби мына мен дагы азыр үйгө баргандан кийин өзүмдүн сүйлөгөн сөзүмдү коюп берем. Квота жөнүндө айткам, аялдар жөнүндө айткам, бүбү сарайы же аялдарды кордобогула, мындайлар болуп атат деп мен кичинекейимен баштап зордукталып жүрөм деп кыздар беттерин жаап алып сүйлөгөн, ошолордун баары Кыргызстанда болуп аткан неме, бутунда жана инвалидтердин эмелерин баары айтып чыгышкан. Ошон үчүн бул баягы мүмкүнчүлүк кандай бир жеткизгени, балким көп кишилер мындай жакшы абалда жашап атып бизде зордук зомбулук жок деп айтылат. Мен ошо кишилерге азыр айтып атам, особенно мырзаларга, телефонуңду берген, бизге келген үйү жок аялдарды бир күнгө эле калкалатып тур, биз башка үйдү таап бергенге десем жок, кереги жок дейт. Анткени себеби алар көп. Рашан Жээнбеков айтып кетти, кийинки жылдагыга биз мындан жакшы даярданабыз дегендей. Демек мындай окуялар кайталанып боло беребиз. Жыл сайын өткөзүш мүмкүн, но эгер биз, мен организатор боло турган болсом, анда мен ким сүйлөйт, кандай транспарант болот, кандай укуктар тебелеп аткандардын баарын жазып отуруп, элдин каршылыгын көрдүңүздөр да, бирок эсептешесиздерби? Эми элдин каршычылыгы болсо деген каалагандар келет, каалабагандар эс алып жүрө беришет. Жылдыз ханым Айтбаевна, сизге жыйынтык сөз. Мындай кандай кылышыбыз керек? Кантип чечебиз? Гей парад башка өтпөйт. Бир эле Курманжандын атканын эстелигинин алдында эмес, Курманжандын атканын эстелигинин алдында үч эле нерсе өтөт. Биринчиси, улуттар арасындагы мына кыргыз диаспоранын, бизде 105 улут жашайт деп коет. Бир туруп 85, билбейм канча жашайт. Ошолордун жакшынакай мероприятиясы өтсүн, биз каршы эмеспиз. Мен дагы бир жолу кайталап коеюн. Бул элдин акчасына салынган эстелик. Экинчиси, Орто Азия боюнча жакшынакай улуттук кийимдерин алып келип көргөзмөлөр өтүп атат. Ага да каршы эмеспиз. Мейли өтсүн, раритет, аябай жакшы китептерин сатып атат. Министерство культура, маданият министрлиги комуздан баштап скрипкага дере ошол жерде жакшы чыгармачыл адамдар жакшы маанай тартылып атат. Ага да каршы эмес. Бирок ал жерге башка бир МПО барып туруп, кандайдыр бир иштерди, чараларды биздин улуттук намыска тие турган, биздин улуттук намыска ушундай намысты тебелей турган нерселер өтпөйт. Экинчиден, Рита, сен азыр туура эмес сүйлөп кеттиң. Биринчиден, Бишкек шаарында уруксат сурап туруп митинг өтөт. Уведомительный характер. Жок. Өткөзөбүз деп коюп. Митинг положение боюнча только Горкийдин эстелигинин жанында өтөт. Бул жерде уведомление токтоп тур. Сен сүйлөгөндө мен бөлгөн жокмун. Эмичи, сен мага демектен МПО болмоктун ким бол? Рита, токтоп тур. Сен сүйлөгөндө мен сенин сөзүңдү бөлгөн жокмун. Койчу десем сен улууңдан сүйлөп айтасың. Элди да сүйлөп айтасың. Тимиле моментип 10 секунд убакыт калган. Пайдаланып турган болуп атасың. Дабы тимени. Айындар. Сиди. Келиңиздер. Жыйынтык сөз, бир эле сүйлөм. Жыйынтык сөз мындай. УКМК бүгүн аябай каттуу Рита Карасартова тарабынан абдан чоң күнөөнү коюп койду. Дагы бир жолу айтып коеюн. Осурган кыз осурбаган кыздын бетин аймап койду. Эгерде УКМК ушул маселе боюнча аягына чыкпаса, анда биздин миллиондогон эл ойлоп калат, а УКМК жасаган экен деп. А мен айтып атам. Бунун артында урматтуу ким турат? Тапкыла деп. Урматтуу коноктор. Ким сервит эткен? Урматтуу Жылдызхан Айтбаевна. Ким турат? Максаты эмне? Эмне үчүн биздин кыргыз элди ушундай шылдыңдап атса, эч ким эчтике деп айта албай атат. Эгерде мер уруксат бербесе, Жылдызхан Айтбаевна, Рита айым, анда булар суранган жеринде барбастан Курманжандын атканын алдына барат. Урматтуу айымдар, биз мындан чоң саясат турат. Көрсөтүүбүз соңуна чыкканына байланыштуу сиздерден кечирим сурайм. Сиздер бүгүнкү келип ушул талкууга активдүү катышып бергениңиздер үчүн чоң рахмат айтам. Урматтуу көрөрмандар, биздин студиябызда бүгүнкү коноктор Курманжандын атка атында фонддун төрайымы Жылдызхан Жолдошова айым жана укук коргоочу Рита Карасартова айымдар болушту. Ошондой эле Кырк Чоро коомдук уюмунун төрагасы Замирбек Көчөрбаев болду. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып бардым. Саламатта калыңыздар.